Ассалам алейкум, жамаат, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, бастырың. Биздин каналдын катталуучулары, ушул күрөң тай сатууга чыкты, быйылкы кулун. Азыр ушул боюнча маалымат беребиз. Кулундун түйү Бишкектен келген, мындай кашкасы бар экен, точка үзүк, мурдунун учундагы бир буту ак экен, аркаңкы эки буту ак экен. Наркы бастырыңчы, колго көнүп калыптыр. Мына жетеке чөп жем жейт экен, колго көнүптүр бул жылкы. Быйылкы кулун, бою 1,35 экен. Мына тайдын омуроолору, буттары таза, буттары да таза. Мына кулунун толук көрүнүшү, мүчө башы жакшы экен. Жем жеп атыр, колго көндү, жемди жейт экен, колго көнүптүр да. Бир бастырып коюңчу өйдөгө, мындай базыктарын көрүп коеюн. Жоргозу жок экен, мына сору узун, карагыла, сорулары дагы төрт бүрчөк сор экен, жаныбар күрөң түстүү экен. Баасын дагы сурап беребиз тайдын эгесинин өзүнөн. Мындай кылыңчы, баштарын бир жакындан көрсөтүп коеюнчу. Башы дагы келишкен. Жоон, буда эч кандай тяжеловес жок экен. Точный породасын билесиз, билбейсизби? Бишкектен келген да. Анык породасын билбейт экен. Канча дейсиз эми тайды? Баасын айтып коелу эми. 1000 доллар. 1000 доллар, э? Кеми болобу? Кеми болот. Болду. Кеми бар экен, туугандар. Номерлерин жазып калтырабыз описанияга. Байланышып сооданы кылсаңыздар болот, туугандар.